Assalomu alaykum qadrman ko'ruvchilar, Xabarchi 24 kanalining qatnashchilari. 3-yanvar 2021 yil Chuy oblasi Toqmoq shahriga keldik. Bu yerda sotila turgan Rossiyadan kelgan Герефорд Парададагы уйлар бар экен, ошолорду көрөбүз. Мындан биз менен чогуу болтуруңуздар, каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Биз ушул сиздер көрүп турган Кургойдон түз ары кетет экенбиз. Аны эмесе барып көрөлү. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган уйлардын жанына да келдик. Сиздерге алгач бул кунажындарды көрсөтө турган болсок, азыркы убакта 4 жашар дедиңиз, э? 4 жашар. 4 жашар. Арасында боздор бар экен. Азыр туй турган болсо, экинчи тууттар экен. Туй боз, алтоо кызыр. Азыр бул жерде баары боз дейт, алтоо гана кысыр экен. Жалпы канча баш дедиңиз? 27 баш. 27 баш. Алтайскийден келген, э? Алтайский крайдан келди. Таза кандуу Герефорд. Таза кандуу Герефордтор канча болду келгенине бул жерге? 3 күн болду. 3 күн болду, э? Мындай жакын силерге көрсөтөлү. Булар эт багытында болобу? Эт багытында живой эмес, где-то 550 килограммдан чыгат да, азыркы турушунда. 550 килограмм азыркы живой эмеси ушундай болот экен. Эт багытында ушундай асыл тукум мал чарбаны көбөйтөм деген болсоңуздар, ушундай кунажындарды алып баксаңыздар болот. Жоош болот болуш керек, э, булар? Жоош тиякта бир аз жапайыраак кылып багылган экен да, ээм багышат экен да аякташы. Байлашпайт экен да, муну камабайт экен, аякта бош жүрөт экен да бул кунаж. Бош жүрүшөт, э? Азыркы учурда бааларын канча деп атасыз эми буларды? 100 миңден деп суроо атабыз. 100 миңден деп. Эсе жакшы кардар келсе бир аз арзан болот, э? Кеми бар, бир аз көп кеми болот деп айтып жатат. Эгер сиздер ушундай асыл тукум мал чарбаны көбөйтөм деген болсоңуздар, мына ушул Герефорд Парадасындагы уйлардын алып баксаңыздар болот. Желимдерин дагы сиздерге жакшылап көрсөтүп коелу, жакын болсо бир аз талаада жүрүп кармалбаган ушундай байланбаган уйлар экен. Төрт жаштан аябай картаң эмес, үйүнө мал кыла турганга да бирден тууган, ошо экинчи туутту боз, кудай буюрса могу февралдын этектеп туат да. Мынолор уже желин салып коюптур да? Желин салып койгондор бар арасында. Көрүп турасыздар, урматтуу көрүүчүлөр, эгер сиздерге жаккан болсо экрандан номерлерге чаласыздар, байланышасыздар, өзүңөр келип көрсөңөздөр болот. Токмок шаарында турат. Байланыш телефондорун жазып коесуз да, э? Оо, экранга жазып коебуз. Эгер бирден тандап алса дагы болобу же? Жок, бирден сатабыз. Бирден келип атат, жарымында келип атат. Эгер дүңнө ала турган болсоңуздар келсеңиздер болот экен. Но бука деле ушулардын жок, бул аңгус бөлөк. Бул аңгус бөлөк, э? 11 айлык бута экен аңгус. Бул алып келип 11 айлык. Жок, бул сатылып кетти уже. Сатылды да? Канча кетти ушул? 70 миң сомго алып кеттик. 70 миң сомго? Жакшы. Булардын жакшы жери эме деп айтсаңыз, тиги. Булар мына ушундай экен, эгер тууган болсо балдарын өздөрү карап, өздөрү сүтү менен чоңойтот, э? Эч кандай өзүңүздөр кошумча сүт бербейсиздер, башка бербейсиздер. Эгер жакын келсе мындай биркаларын көрсөтөлү деги эле. Бирок байланбаган үчүн качып жаныңызга келбей жатат. Көрүп атасыздар, бул жерде Казакстандан келген эч кандай аралашмасы жок экен, бүт баары Россиядан, Алтайскийден келген Герефорддагылар. Документтери дагы бар, э? Документтери дагы бар экен. Каалаочулар болсо келип көрсөңүздөр болот албетте. Дүңнө алам деген болсоңуздар келип байланышып, сүйлөшүп алып кетсеңиздер болот. Эгер булар түгөнгөн болсо дагы алып келип бер деген болсо алып келип бересиңер да? Алып келип беребиз. Бирок Россияда дагы мал уже мурдагыдай болуп көп таппай калдык да. Азыр эми мындай таза моундай порода дагы эмени алып келиш кыйыныраак болуп калды да азыркы. Азыр булар таза жакшы келиптир, э? Таза келди да, булар ушул породага деп алып келгенибиз да бул. Бузулгандар эмелери бар экен, бирок
мындай тазаларын биз жакшы ниетте ошо Кыргызстанда келип ушундай эт багытында уйду көбөйтөбү деген ниетти алып келдик да. Ушундай асыл тукум мал чарбасын көбөйтөм дегендер үчүн э атайы тазаларын алып келген экенсиздер. Булардын жеп ичкендери кандай экен? Жеп ичкендери бүт нерсени жейт экен. Аттер аябай жакшы экен. Саман берип койсо саман да жей берет экен да булар ошондой жакшы экен. Биздин климатка жакшы эле көнөт болуш керек. Бияк суук экен, бияка жайыш керек, жайыт мындай кенен жайганга жакшы экен да булар. Биздин тоо таштарга көнөт болуш керек. Көнөт экен. Биздин тоо ташта жүргөндөр бар, тааныштарыбыз уже багып атат. Бул жакта багып атат, жакшы эле. Жакшы эле эмет болуп атат. Анан булардын ушу өздөрүнүн баласын жакшы карап, жакшы өстүрүп чоңойткону жакшы экен да. Булар кичирек туат экен, бирок бат чоңоет экен да музоосу. Негизи Герефорд породу дагы букалар аябай чоң эт багытында болот. Биз а базарларда көрүп жүрөбүз, аябай жакшы баада сатып жатышат. Эгер сиздер дагы мына ушундай породу дагыларды алып баксаңыздар, жакшы пайда өзүңүздөргө жакшы чоң-чоң пайда көрөм десеңиздер, мына ушундай уйлардан баксаңыздар болот, уруп алсаңыздар болот албетте. Андыктан келиңиздер. Сиздерде дагы мына ушундай сатылуучу мал жандыктар, кой жандыктар, жылкы болгон болсо автоунаа кыймылсыз мүлк, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн Кабарчы 24 каналы ар дайым кызматта. Биз менен чогултуп туруңуздар, видео жакса лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча амандашабыз, биз менен ар дайым чогултуп туруңуздар.